Ассалому алейкум, амансыздарбы, достор, кандайсыздар? Бүгүнкү күнүңүз берекелүү болсун, ийгиликтүү болсун. Рамазан айынын жарымы өтүп жатат. Убакыт ушундай зымырап өтө берет экен. А мен интернеттеги досторго 20 мүнөткө бир кайрылуу жасап чыктым. Кыйналгандар абдан көп, күн сайын кыйналгандар аябай көбөйүп кетти. Бишкектен азыр бир эже ооруп, больницага 2400 сом акчам жетпей атат деп ыйлап чалыптыр. Эл сом которууларыбыз ишке ашпады. Ошондуктан эгерде Бишкектен орозо питир, орозо садакамды берейин, ошол эжеге мен жардам берейин дей турган бир берешен, жоомарт досторубуз, эже карындаштарыбыз, бир туугандарыбыз болсо, менин жеке личкама кат жазсаңыздар, мен сиздерге ал эженин номерин берейин, жардам бериңиздер. Кыйналып, мечиттерде коробкасы менен турат экен. Албетте, андайлар абдан көп. Ошентсе да бул эже азыр эл сомуна акча которо албай койдум, иштебеди. Иш кылса, ушул эже жардам берип баштап, жарымында калып кетти ушул иш чарам. Ошондуктан Бишкектен беришен, жоомарт аке эжелерибиз болсо, жеке өзүмдүн баракчама кайрылсаңыздар, мен сиздерге ал эженин номерин жиберейин, бир жардам берип койсоңуздар. Ошол эле учурда Таластан бир эже кайрылган, оорукчан экен, инвалидность группага да чыккан экен. Колу буту анча иштебейт, Таласка жете албай атам. Таластан Бакай Ата районунан болуш керек. Бакай Ата районунан бармын дегендер бир кол булгулап койсоңуздар. Ошол эженин үйүнө жөн эле барып, көңүл көтөрүп, эже, кандайсыз деп, үйдөгү эле жасаган табагыңызга бир чыны ашыкча суу куюп, бир чыны аш демдеп барып, ошол Таластагы эженин дагы үйүнө көңүлүн көтөрүп, балким, эже жакшы эже экен, намаз окууну да үйрөнүүнү каалайт экен, балким, чогуу бир намаз окуп кайтарсыз. Ушул бир кыйналгандарга Рамазан айында бир жардам колун сунуп калсак. Кыйналгандар абдан көп, ооругандар абдан көп. Кааларым, ушу Рамазан айында мүмкүн болушунча жардам берип жетишели. Эми ушул жерден пайдаланып, мен эркектерге кайрылам. Урматтуу эркектер, кечээкинде бир аял ыйлап чалды мага. Жашаганыбызга көп жыл болду, беш алты балам бар, бирок ошол кайын журтка батпайм дейт да. Мындай учурда ал эже оорукчаныраак болуп калыптыр. Чындап айтайын, эркектер, моюнга алалы, аялдардын жүздө дээрлик 60-70% оорулары ошол аялдын күйөөсү аркылуу болот. Аялдардын 60-70% оорулары ошол кайсар, ынжык күйөөсүнүн айынан болот. Эркектер, аялыңар аманат, көп мээсин жей бербегиле, көп эле аларга таш боорлорчо мамиле кыла бербегиле. Көп аялдарыбыз эркектерден коркуп жашайт. Аялдар эркектеринен коркуп эмес, аялдар эркектерин сыйлап, урматтап жашаш керек. Айрыкча ушундай бир ынжык, кайсар эркектер барбыз. Урматтуу жигиттер, балдарыңдын көз алдынча аялыңды бакырып урушпагыла. Балдарыңдын көз алдынча аялыңдын мээсин жеп, аялыңдын кадыр баркын түшүрүп салбагыла. Балдарыңдын көз алдынча аялыңа катуу сүйлөй берипчи, аялыңдын да сөзү балдарына өтүмдүү болбой калды. Сен тоготпогондой, аялыңды балдарың да тоготпой баштады. Аялыңды кайнене, кайнатасы. Сенин аке үкө эже карындаштарың эч ким тоготпойт, эгерде биринчи сен тоготпосоң. Ошондуктан, урматтуу эркектер, аялыңарды сыйлашты билгилечи, айланайындар. Эй, аялыңардын ушундай бир кыйнап салдыңар, анан ушундай кылбагыла. Достор, дагы бир нерсени айта кетейин. Чоң эле кишилер дагы, кыздарың күйөөгө чыккан, балдарың үйлөнгөн, ошо балдарың, кыздарың үйлөнүп калса да, сага келген кезде сен неберелүүсүң уже, чоң ата, чоң энесиң, тай ата, тай энесиң, бирок балдарыңдын көз алдынча алдыкы апага катуу сүйлөбөгүлө, катуу урушпагыла. Болбойт мындай нерселер. Байкуш кызың сени сагынып келет үйүңө, а сен үйүңдө атасысың, сага эчтемке айта албайт. Бирок сен үйүңдө ана сагынып келген кызыңдын көзүнчө аялыңды урушуп атасың да, тагыраагы сагынып келген ата эне бири бириң менен жакшы мамиле кылбайсыңар. Балдарыңдын көз алдынча, үйүңө келгенден кийин балдарыңдын көз алдында, неберелериңдин көз алдында кадыр барктуу болуп, каада салттуу, нарктуу болуп, өрнөктүү чоң ата, чоң эне, өрнөктүү тай ата, тай эне болуп, бири бириңер менен урушпай, эң сонун назик мамилени кылып бергиле. Ушундай бир учурларды абдан көп кездештирип атам, достор. Эркектер айрыкча унутпагыла, аялыңардын 60%, 70% оорусу сен эркектин ынжыктыгынан, кайсарлыгыңан, өзгөрүлбөгөн пейилиңден болуп жүрбөсүн. Абайлагыла, абайлагыла. Бул сөздөрдү айтканыма себеп, бүт жалгыз бой аялдар кыйналгандар абдан көбөйүп кетти, жүдөгөндөр абдан көбөйүп кетти, сабырынан түгөгөндөр абдан көбөйүп кетти. Ошондуктан, жигиттер, аялды багыш, аялды жедириш, ичириш, кийинтириш, аялга камкор, аяр мамиле кылыш колуңдан келсе, үйлөн. Колуңдан келбесечи, бирөөнүн кызын убал кылбагыла, бирөөнүн кызын кордобогула. Мына ошондуктан этият болгулачы, жигиттер. Ай, эркек аялы менен, аял эркеги менен сыналат. Бул сыноо дүйнө. Бир аялын бактылуу кыла албаган эркек эч качан экинчисин да бактылуу кыла албайт. Аз нерсеге сабырыңар жок, жигиттер. Аз нерсеге ажырашам, башка катын алам, бала белде, катын жолдо. Каяктагы акмактын сөзүн сүйлөйсүңөр? Андай эмес да. Ал сага итаат кылып, ал сага баш ийген үчүн күйөөгө тийип, башында сага баш ийген үчүн үйүңө чейин келди. Сага баш ийбегенде келбейт эле. Кыз кезинде баары жакшы. Жаман катын кайдан чыкты? Жаман катын жаман эркектен чыкты. Жаман эркекпиз, ошон үчүн жаман болду ал. Жигиттер, өзүбүзгө келели да биз. Энелер, кайненелер келиндин нервин жеп түгөтүп бүттүк да. Кайненелер, унутпагыла, кагынчак кайненеге багынчак келин туш келбейт. Кагынчак кайненеге багынчак келин туш келбейт. Келин жаман эмес, келген жер жаман. Бирөөнүн кызын аманатка алып атканда эмне кыласыңар тоюңарда кооз сүйлөп анда? Бирөөнүн кызы да аманатка, абайлабайсыңарбы анда? Келинин ажыраштырып, балдарын жетим калтырып, эмне рахат таптыңар? Ошондуктан бул жерде күйөө балдардын жоопкерчилиги, кайнене кайнаталардын жоопкерчилиги чоңураак. Кыз тарапты күнөөлөй бербегиле, жакшы тарбия албаптыр деп күнөөлөй бербегиле. Жакшы тарбиясын албайт белең анда? Эми алып бүткөндөн кийин эми жакшы тарбия албаптыр деп шылтоолоп айдай бериш, бул эмне деген сөз бул? Ошондуктан келгилечи, чымчыктын уясы болсо да бузулбасынчы, үй бүлөлөр ажырашпасынчы. Жеңил желпи болуп кеттик. Кайненелер, кайнаталар, сабырыбыз жок, кайнене кайнаталык кадырыбыз жок. Ошондуктан азыркы бойдок жигиттерди тарбиялайлы эми. Эй, баласы барлар, уул баласы, кыз баласы барлар, телефондо кыйшаңдап, мааниси жок нерселерди тартып, ар түрдүү кыйшаңдап ойноп аткан балдарыңардын тизгинин тартып, турмушка даярдагыла. Азыр жеңил желпи ойноп атабы, жашоону да жеңил желпи көрөт, эртең үй бүлө турмушунда кадырына жетпей калат, Кудай сактасын. Пандемиядан бери аябай көп жардам үйлөргө барасың, бүт жардам берген үйлөрдө. Жесир аялдар да, күйөөсү өлүп кетсе мейли эле да, тирүү да, күйөөсү тирүү да, таштап кеткен ана катындычы. Ушунчалык бир акмак эрлер көбөйүп кеттик да. Жигиттер, андай болбоңуздарчы. Согуштан кайтпай калып, күйөөсү өлүп кетсе мейли эле да, тирүү да, эркектердин көбү тирүү таштап кеткен ана катындычы. Ошон үчүн жаным кашайат да. Үйлөнөрдөн мурда үйүлгөн китептерди окуп, турмуш тууралуу, үй бүлө тууралуу, жоопкерчилик тууралуу илимдерди алып, андан кийин үйлөнгүлө, жигиттер. Подписчигим миллион, подписчигим бар деп мактанбай. Миллион подписчигиңдин бирөө сенин үй бүлөңдүн бактылуу болушуңа жардам бере албайт. Андан көрө миллион барак китеп окусаң жакшы эле. Миллион мүнөт аксакалдар менен турмуш тууралуу, үй бүлө тууралуу маектешип, аксакалдардын таалим тарбиясын алсаң жакшыраак эле. Жүрөсүң мага лайк үчүн жаныңды берип. Урматтуу жигиттер, аялыңардын кадырына, баркына жеткиле. Үйлөнгөндөр, аялың боло туруп, чоочун аялга кантип тиктейсиң? Аялың боло туруп, чоочундардын кантип койнуна барасың? Ай, арам күнөө ишке кантип баш урасың? Демек, жигиттер, үйлөнгүлө, ыйманыңардын жарымын толуктагыла деди. Үйлөнүп, ыйманыңардын жарымын толуктады деди да эркектергечи. Биз үйлөнсөк да, жарымын толуктаган жокпуз. Үйлөнсөк да, намаз окубайбыз. Үйлөнсөк да, орозо кармабадык. Үйлөнсөк да, зекетибизди бербедик. Үйлөнсөк да, үшүрүбүздү, үйлөнсөк да, садакабызды, жакшылыгыбызды кылган жокпуз. Үйлөнсөк да, жакшы жака өзгөргөн жокпуз. Үйлөнүп туруп, аялың боло туруп, башка чоочундарды карап, башка чоочун аялдарды тиктеп жүргөн эси жок эркектер көбөйүп кетти. Абайлагыла, жигиттер, болбойт муну менен. Да, мен бул сабагымды атайын кыйналгандар үчүн чыктым. Урматтуу эркектер, балдарыңардын көз алдынча аялыңарды бакырбагыла, урушпагыла, аялыңарга ынжый бербегиле. Балдарыңардын көз алдынча аялыңардын нервин жей бербегиле. Бир топ чоңоюп калсак деле, үйлөнүп, күйөөгө чыгып кеткен балдар, кыздарың үйүңө келсе, мейман болуп келген балдарыңдын, мейман болуп келген кыздарыңдын көзүнчө да аялыңдын мээсин жебе. Сени сагынып келген чоң ата, чоң эненин, тай ата, тай эненин ынжыган урушун көрүш үчүн келген эмес да бала. Силердин ынтымактуу, маза кылып, рахат менен бал пайгам, бай байбиче болуп жашап атканыңарды көргүсү келет тиги балачы, тиги күйөөгө чыккан кызың дагы. Сенин үйүңө келип, анау жердеги ата апанын ынжып атканын, характерин, мамилесин карап отуруп, төркүнүнө келип кубанбай, кайра кайын журтуна кайгырып кеткен кыздар абдан көп. Көзүңөрдү ачкылачы, ай, жигиттер. Муну менен болбойт, жигиттер. Кайсы элдин жүдөө көрсөң зайыбын, ошол элдин эркегине койгон айыбын. Эркектер аталабыз чыгып кетти, жигиттер, намыска келели, болду. Эркектер, намыска келели. Демек, эфирдин башында кайрылгандай, Таласта бир эже, оорукчан группадагы майып эже, коомдун айырылуу катмарына кирет. Ошол эжеге, Бакай ата районунан болуш керек, тактаймын, жардам бере алам, орозо питир садакам менен ошол эжени зыярат кыла алам дегендер болсо, менин жеке баракчама кат жазыңыздар. Жана азыр Бишкекте ушул тапта ооруп, анализине 2400 акчам жетпей атат деп бир эже ыйлап кат жазды. Эл сомуна акча которо албадым, эмнегедир иштебей атат, же менин эл сомум, же ал эженин эл сому иштебеди, которо албадым. Бишкекте мен бармын, байке, орозонун урматына мен жардам берейин ошол эжеге дей турган болсоңуздар, бир жеке баракчама кат жазыңыздар, мен ал эженин номерин берейин, бир кайрылып коюңуздар, иншалла. Жалпыңыздарга терең ыраазычылык билдирем. Жигиттер, жигиттик касиеттен чыгып кетпейли, жигиттик касиетибизди, эрлик касиетибизди жоготпойлу. Ооба, аялдар, биз деле асмандан түшкөн жокпуз, биз да пейилибизди, биз да адеп ахлагыбызды оңдойлу, достор, макулбу? Биз да пейилибизди, адеп ахлагыбызды оңдойлу. Аялдар, акыл кара чач болгула, акылман болгула. Баягы Курманжан датка энелерибиздин басып өткөн жолу менен баскыла, илим алгыла. Жакшы чыкса келиниң, балаңды баштан төрөйсүң, жаман чыкса келиниң, өз уулуңа өгөйсүң деген кеп бар. Аялдар күйөөгө чыгып, бирөөнүн кыйналып баккан, чоңойткон баласын өзүнүн энесине өгөй бала кылып коюп атабыз. Аялдар, эстүү болгула, аялдар, адеп ахлактуу болгула. Так, hairstyle, makeup, жылдыз. Жеке баракчадагы каттарым, кайрымдуулук каттары абдан көп. Мүмкүн болушунча жооп берип атам. Кайрымдуулук боюнча видеолор, башкалар, мүмкүн болушунча жооп берип атам. Жетишпегенге, демек, жетишпептирмин, ал үчүн жаман көрбөңүздөр. Ушундай бир кайрымдуулук боюнча жазгандар бар. Мисалы үчүн, бирөөсү бир күнү жазды: ушундай эл ырчылары, ушу звездалар жаман, өзүңөр эле эме кыласыңар, кооз сүйлөйсүңөр, колуңардан жардам бериш келбейт дейт да. Анан толтура жамандап кат жазыптыр бир күнү магачы. Анан сен жамандап кат жазган күнү мен башкасына жардам берип келип аттым. Обязательно бир адамга жардам бере албай калсаң болду, ошо менен бир өмүр жамандаштын кереги жок. Унутпагыла, сиздер дуба кылгыла, иншалла, мага да жардам берсин деп дуба кыла бергиле. Аллах Таала албетте бир күн эмес, бир күн жардам бердире берет. Анан жардам бербей эле сүйлөнүп, жаман көрүп отурбаңыздар. Мага ошентип жаман көрүп кат жазгандар абдан көп. Бир күн кат жазат: «Салам алейкум, алик ала албай калсаң, эртеси күнү саламга алик албайсыңбы, акмак», деп туруп кеткен, сөгүнүп жазгандар бар. Бир күнү бирөөсү «Ассалам алейкум» кат жазыптыр. Анан толтура бул жакта каттар жазган. Анан мен ылдыйга угуп жатам, «Айта бериңиз, эмне кызмат?» дедим да. Десем, биринчи «Саламга алек албайсыңбы, көкмө?» деп жазып атат да. Эми «Ваалейкум ассалам, алек алдым, бирок жазып жетишпедим да, жазган жокмун, заматта угуп жатам, эмне кызмат?» десем, «Биринчи алек алсаң адамга окшоп», деди да. Ошо менен «Болду, мен сага кайрылбайм, саламга алек алышты билбейсиң», деп туруп, жаман көрүп, толтура жаман сөздөрдү жазды. Теңелбейсиң да, теңелбейсиң. Эми жөнөкөй эле саламга алик алдым, бирөөсүнө алик алсам, «Кандай анан?» дейт да. «Кудайга шүгүр, эмне жаңылыктар?» Ушинтип майдаланып отурдум да бир саламга алик алсамчы. Урматтуу салам деп кат жазгандар, саламыңардын баардыгына алик алам, бирок жооп жазбайм. Эмне максат менен жазып аткан болсоңуз, окуп чыгам, маанилүү болсо, жетишсем, күчүм кудуретим жетсе, жооп берем. Күчүм кудуретим жетпей атса, ийгилик каалайм дагы, дуба кылам, ушу менен кала берем. Ал үчүн жек көрүп, жаман көрүүнүн кереги жок, сүйлөнүүнүн кереги жок. Ишениңиздер, бир күндө жок дегенде 20-30дан ашып кеткен каттар келет. Ар бирине жооп берип жетише албайбыз. Колубуздан келген жакшылыктарды кылып атабыз, достор. Ошондуктан сөгүнүп, жаман көрүп сүйлөшүүнүн кереги жок. Азыркы учурда абдан көп жерлерге чакыруулар бар. Чакырууларга да жетишкенибизге барабыз, жетишпегенибизге калабыз. Кээ бир жерлерге барабыз, макул дейм да. «Ай, семинарга барайын, жоопкере, азын улак кызмат акы бересиңби, семинарыма төлөп бересиңби?» десем, «Эмне кайрымдуулук кылып атканың, жөн эле келбейсиң», деп ага да жаман көрөт. Мен эми жер жерлерге семинар берип жүрө берейин да, үй бүлөмдү ким баксын? Достор, фонограмма, 3 мүнөттүк фонограмма ырдаган ырчыга 300 доллар берип атасыңар. 3 мүнөттүк фонограмма ырдаган ырчыга 100 доллар берип атасыңар го. А мен сизге 3 саат семинар өтөм дагы, анан ушунча сом акча бер дегенди бере албасаң, анан жүрөбүз да жаман көрүнүп эле, жөн эле жаман көрүнүп жүрөбүз да. Мына ошондуктан туура түшүнгүлө, достор, туура түшүнгүлө, достор. Демек, бул сабагымдын эң негизги өтүүмдүн максат, азыр перемена учуру, бош элем, 20 мүнөт бошоп, ошон үчүн кирдим. Демек, Бишкекте ооруп кыйналып аткан эжеге жардам бере алам дегендер личкама бир жазыңыздар, жөн гана номерин жиберем, ошол эжеге байланышыңыздар. Ал эми Талас областынын Бакай Ата району болуш керек, 90% ишеним менен айтам. Ошол Бакай Ата районунда бир эже оорукчан экен, кыйналып жатат, жардам бер деп улам улам кат жазгандан улам кайрылып жатам. Кимде ким ошо Бакай Ата районунда боло турган болсо, бир ошол эжени бир зыярат кылып, кабар алып, эжелер болсо абдан жакшы болот. «Эже, көңүлүңүз чөкпөсүн, биз барбыз», деп бир кубантып, намаз окууну кызыгып каалайт экен, балким, эже менен чогуу намаз окуңуздар, ислам дининдеги жеңилдиктерди көрсөтүңүздөр. «Мен майыпмын да, бирок намаз окусам болобу?» деген суроо берип калды эле. Албетте, оорукчан адам отуруп окусун, отура албаган жатып окусун, айтор, Аллахка болгон ыйманы, ишеними бар экен. Ошон үчүн. Бир зыярат кылып коюңуздар. Мына ушундай, достор. Алла ыраазы болсун, жакшылыктарда көрүшөлү. Кайра кайталап айтам, эркектер, өз аялыңарды өзөгүн өрттөп кыйнай бербегиле, кичине бир жакшы, бир жылуу, жумшак мамиле кылгыла. Эркектер, сен ооруп калсаңчы, о, бала чакаң да келип жаныңда тура албайт. «Э, оорубаң», — деп, кайра «ишим бар эле» деп кетип калат. Сен ооруп калсаң, ака үкө эже карындаштарың да келип, кандайсың деп кабар алып, кайра кетип кала берет. Бирок сен ооруп калсаң, жаныңда кайра эле сууңду даярдап, дарыңды даярдап, башыңды укалап, бутуңду укалап, аялың турат жаныңда. Эң жакын сенин аялың болуш керек. Аялың менен сырдашып, аялың менен назик мамиледе болсоңор ай, өз аялыңа мыкаачылардай, өз аялыңа ташбоорлордой, өз аялыңа душмандардай мамиле кылган эркектер абдан көпсүңөр. Андай кылбайлычы, эркектер, андай кылбайлычы. Же ыйманыңдын жарымы, жытың жытыңа сиңип кеткен, балалуу чакалуу болуп кеткенсиң ошол аял менен, дагы деле ошол аялга душмандай мамиле кыласыңар. Экини, үчтү, төрттү төрөп берген аялың, дагы деле ошол аялга орой мамиле кыласың. Көз алдыңда сенин ынжык пейилиңин айынан ооруп калат аялың, анан ооруй бересиң деп дагы мээсин жейсиң, ого бетер өлгөнүн үстүнөн көмгөн кылып дагы эзгилейсиң. Ошондуктан, эркектер, аяр мамиледе болгула, аяр мамиледе болгула, эркектер. Мен бул эфиримди атайын өз күйөөсүнөн кордук көргөн аялдар, кечээ күнү жашы 40тан ашып калыптыр эже, ушинтип ыйлап кат жазганынан ачуум келди, эстеп кеттим. Эркектер, аялдарыбыздын кадырына баркына жетели, аманат, кыянат кылбайлы, иншалла. Баардыгыбызда уул бар, баардыгыбызда кыз бар. Балдарыбыз эстүү болсун, кыздарыбыз акылман болсун. Алла ыраазы болсун, достор. Аллага аманат, жакшы туруңуздар. Эфирди сактап коем жана башкаларга бөлүшүңүздөр. Менин эфиримди аялдардан караганда көбүрөөк эркектер көргүлө. Мына ушул эфирди, кечээки акыркы эфиримди да эркектер көрсүн деп жаздым. Мону эфирде эркектер көргүлө, эркектер көргүлө, көңүл бөлгүлө. «Эркектердин эсине» деп азыр сактап коем, эркектер көргүлө, иншалла. Билем, жаман көргөндөр абдан көп. «Ушул кооз сүйлөгөндөр тажатты» деп комментарий жазгандар бар. «Кооз сүйлөгөндөр надел, колунан бале келбейт» дегендер бар. Колуман эч нерсе келбеген менен, мен сабагым менен канчалаган жаштарды тарбиялап атам. Колумдан эч нерсе келбегенин бирөөсүн айтайын анда. Кечегинде бир айылга бардым, семинар бердим. Мектеп окуучуларын жыйнап: «Кыздар, силер айылдагы кыйналган үй бүлөлөргө барып, ошол кыйналган үй бүлөдөгү кемпирлерге, энелерге жардам берип, короосун сыпырып, үйүн тазалап, перделерин жаңылап, терезелерин арчып бергиле», — дедим. Ошол айылдын кыздары барып, ошол айылдагы муктаж үй бүлөлөрдүн барып, бүт үйлөрүн шыпырып, тазалап берип келди. Балдарга тапшырма бердим: «Балдар, баргыла, айылыңардагы кыйналган үй бүлөнүн барып, короосундагы 1 соток жерин оодарып бергиле. Жаздын күнү келди, жаз жарыш, тиги аксакал кыйналып, жерин оодара албай атат, баргыла, оодарып бергиле, тырмооч менен тиги короосун тазалап бергиле», — дедим. Алар ошону кылып берди. Көрдүңүзбү, сиз жаман көргөнүңүз менен кооз сүйлөп, ошол балдарды коомго пайдалуу, акылман жигит кыздар кылып тарбиялап атам. Сен кооз сүйлөйт деп жаман көрүп отура бер, анткени сенин мээң ошого жарайт. Негативден бөлөк нерсени көрө албайсың, башка бирөөлөрдү жаман көрө бересиң. Унутпагыла, Кудай берген кишиге Кудай урган киши сүйлөнөт. Кудай бериптир, сүйлөп атыппыз. Сизди да Кудай уруптур, сүйлөнүп атыптырсыз. Колуңан келсе, алдыга алгалай бер. Жакшылык кылып аткан кишилердин бутун тосуп, жаман сүйлөнүп отура бербе. Кайталайм, Кудай берген кишиге Кудай урган киши сүйлөнөт. Келгиле, бизди Кудай урбасын да, Кудай берсин, бизди колдосун, кубаттасын. Алла таалам ыраазы болсун, достор. Рамазан айынын 15 күнү калды, жарымы калды. Жарымын берекелүү өткөрүңүздөр, жарымын жакшы өткөрүңүздөр, достор, жарымын жакшы өткөрүңүздөр, иншалла. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Жакшылыктарда көрүшөлү, өзүңүздөрдү этият кылыңыздар.